Ассалому алейкум, кыргыз элим! Башынан айтып кетчү нерсе: бул эч кандай пиар эмес, бул эч кандай өзүм билемдик эмес. Мен бир айлык маянам менен байып кетпейм, ачка калбайм же кемип кетпейм. Ошондуктан баардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге сунуш катары, эстафета катарыбы кайрылып кетер элем. Бүгүнкү күндөгү кырдаал биздин баардыгыбызды түшүшкө салып, ойлондуруп койгон кез. Биздин коомдук бирикмебиз тарабынан президенттин региондорду өнүктүрүү демилгесин колдоо максатында бүгүнкү күндө эс алуу багынын курулуш иштери жүрүп, бир аз материалдык жактан тартыштык болгондугуна байланыштуу мен элибиздин саламаттыгын сактоо жана президентибизди, өкмөттү колдоо максатында бир айлык маянамды илдет менен күрөшүүгө бөлүнүп берүүсү жөнүндө арызымды жаздым. Баарыбыз биригип, ынтымак болсок, бул күндөрдү да жеңебиз. Урматтуу кыргыз элим, рахмат сиздерге.